Ассаламу алейкум, урматтуу көрүүчүлөр! Ушул жаңы маркадагы панелдер келди, Trina Solar. Буга чейин ушундай жакшы топовый панелдерди алып келейин деп турган болчумун. Эми мына, буюрса, алып келе баштадык. Мындан кийин ушундай Trina Solar Longi Джинканы алып келе баштайбыз да. Элдерге эми тартуулашыбыз керек болуп атат баа жагынан да. Мына, ушундай панель койсоңор, баасы ушунчадан айланат 1 киловатты, а эгерде мына арзан панель койсоңор, арзан айланат деп. Эми буга чейин Топкон деген фирманы алып келип аткам, бирок ал деле жакшы болчу сапаты жагынан. Бирок Trina Solar топ үчкө кирет Кытай боюнча. Биринчи ошол Longi турат, Джинка, андан кийин эле Trina Solar турат да. Баа жагынан алар өтө кымбат. Мисалы, ушул панель мен алып келип аткан панелден 20 долларга кымбат айланат да. Ушул бир 610 ваттык панель да. Мынакей, 610 ватт, мына 15, 16 ампер да. Буга чейин алып келип аткан болсо, 14 амперлик болчу да. Мына, бул двусторонний деп кетет, эки бетинен тең электр жарыгын чыгара алат. Мына, көрсөңүздөр болот, эң негизги бети ушул бет болуп эсептелинет, бул болсо арт жагы да. Бул жанагындай жерде жайгашып, жанагындай каркас менен турган жерде күн эгерде арт жагына тие турган болсо, ушул жеринен дагы электр жарыгын чыгара берет. Мына, салыштырсаңар деле болот да. Бул мурдагы панелдер, бул жерде азыр тогуз панель бар. Булар ошол Топкон фирмасынын панелдери, булар болсо Trina Solar, андан чоң. И Топкон деген 14 амперлик болот, кичине бир аз жанагындай КПДсы азыраак да бир азчы, бирок эми өтө деле анчалык айырма болбойт. Мына, ушул жерге жайгаштырып, максималдуу жакшы жанагындай кыйгачтык берилсе, күн мына ушул жерден чыгат экен, бул жерге батып атат да. Анан ушул чатырга сонун жакшы жайгашат и максималдуу өзүнүн эффективдүүлүгүн берет. Мындан кийин кардарларга ошо сунуш берейин деп атам да. Мына, Longi алсаңар болот, акыркы маркадагы панелдерчи. Мисалы, жанагындай Хаймо дегендер бар, 720 деп. Эми мындай флагман деп коет го жана телефондор деле, мисалы, 17 Pro Max деген сыяктуу эле, булар деле ушундай кетет да. Ошону сунуштайм, мына ушундай алсаңар болот, ал кааласаңар, арзан алсаңар болот депчи. Анын мисалы, эффективдүүлүгү монча, мунун эффективдүүлүгү мындай деп, ушундай дагы сунуш киргизели деп атам. Видео жакса, күн чырак коеюн деп аткандар менен бөлүшүп коюңуздар. Телефон номерлердин баарын таштадым, байланышыңыздар. Ассалам алейкум.